Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор жана окуучулар. Саякбай Каралаев атындагы номер 6 жалпы орто билим берүү мектебинин 3-Б классын окуучулары изилдөө долбоорунда сары майдын пайдасы жана зыяны жөнүндө айтып беребиз. Максаты тура тамактанууда сары майдын организмге тийгизген пайдалуу жана зыяндуу жактарын билүү. Актуалдуулугу Кыргыз элинин байыркы барктуу салттуу тамактарынын бири сары майда адамдардын организмине тийгизген таасири чоң экенин билүүсү абзел. Гипотеза: чын эле сары майды колдонуу пайдалуубу? Биз чоңерибизден, апаларыбыздан жана медиктерден сурамжылоо жүргүзүп жана интервью алдык. Сары майдын зыянынан пайдалуу жактары көп экенин аныктадык. Кыргыз эли илгертеден бери эле 4 түлүк мал менен жан сактап келишкен. Малдан эт, сүт азыктарын алышкан. Сүт азыктарын алсак, куйдан сүт алынат, сүттөн каймак, айран, эжеги, сары май алынат. Кыргыз элинин муундан муунга азектелип келе жаткан тамагы бул сары май болгон. Сары май үйгө ырыскы алып келет. Ошол ырыскы дастарканда уюп турушу керек экен. Сары майдын аркасынан дастаркан өзүнөн өзү толуп берекесин берген. Бала төрөлгөндө келин алганда сары май менен оозанткан майлуу сүтү ырыскылуу болсун деп. Ал эми илгери бала этий болгондо сары майды жуга чүпүрөккө сиңирип, анан баланы ороошкон. Мурда күлүк атты сатып келгенде дагы ушул атыбыз майлуу сүттүү болсун деп аттын жалына чейин май сүкөшкөн. Азыр темир тулпар алганда рулуна дөңгөлөгүнө сыйпалат. Жайында мал көк чөп жеген үчүн майдын өңү сары болот. Ал эми кышында кургак чөп жегендиктен майдын өңү аппакай болот. Сары майды кандай жасайбыз жана кандай сакталат? Каймакты чалса, суусу же сүтү бөлүнө тургандай кылып, кол менен абдан аралаштырып жуурубуз. Андан кийин тоголоктоп, сууга жуп, казанга салып сыздырабыз. Чөбөгөсү таттуу болуш үчүн шекер кошулат. Аралаштырып, чөбөгөсү кызара башлаганда оттон чыгарып алабыз. Болбосо май күйүп кетет. Майды чоңерибиз карынды туздап, карынга куюп сакташкан. Сары май үй температурада 9 айга, муздаткычта 15 айга жакын сакталат. Майды айнек идишке салып сакташ керек. Күнүнө 30 граммдан кем эмес май деш керек. Сары майдын пайдасы. Сары май минералдуу заттарга бай. Сүт азыктарынын бири. Анын курамында калий, фосфор, кальций, натрий, темир, цинк бар. Аялдын организминде холестерин жетишпеген кезде тукумсуздукка алып келет. Ашказаны ооруган адамдарга да пайдалуу. Тамак сиңирүүгө пайдалуу, боорго шлак жеткирбейт. Эске тутууну, ой жүргүзүүнү жакшыртат. Нерв системасына жакшы таасир берет. Сары майды косметикалык максатта да колдонот. Жаздын суук күндөрүндө сары майды мурундун ичин сары май менен майлап койсо, инфекциядан сактайт. Ал эми сары майдын зыяны. Ашыкча салмагы бар адамдарга терс таасирин берет. Сүттөн аллергиясы бар адамдарга жана холестерин өлчөмүнөн өтө жогору болсо, сары май жегенге болбойт. Кыргыз элибизден байыркы барктуу, салттуу тамактарынын бири сары майдын. Тура тамактанууда адамдардын ден соолугуна тийгизген пайдалуу жактары зыянына караганда көп экендигин билдик. Көңүл бурганыңыздарга ыраазычылык